Анткени биздин символубуз. Анан өзүбүз аз калкпыз да, мына жаныбызда 1,5 миллиард кытай, мына Өзбекстан мамлекетинде жылына 1 миллиондон бала төрөлөт, бизге 150 миңден да. Биз азыр мына жыл сайын 300дөн ашык мектеп курдук, мына быйыл 205 мектеп курабыз. Эски мектептерди бүтүрө албай атабыз, а биз жылына жаңы 30-40 мектеп куруп турушубуз керек, анткени 150 миң ымыркайыбыз төрөлүп атат деп бизге ошентип ойлосок, а Өзбекстанда жылына 1 миллиондон да, уже 38-40 миллион болуп калды. Жаныбызда Казакстан бар, 15-17 миллионго жакын. Анан жаныбызда мына Тажикстан. Тажикстан азыраак болуп көрүнгөнү менен, Афганистандын 33%ы алар тажик улутундагы афгандар да. Алардын баарын кошсоң, алар дагы чоң өлкө. Мына анан ушулардын арасында биз жоголуп кетпеш үчүн, мына тоодо илбирс жоголбогондой эле, биз дагы жоголбой, бирок өзүбүздүн ушу ареалыбызды сактап калышыбыз керек. Мына бизди кичинекей мамлекет деп аябай калыптанып калган экен, биз орто заардан өйдөрөөк мамлекетпиз да. Эгерде 193 өлкөнү карап көрсөңүздөр, биз площадь боюнча 73-орунда турабыз да бүгүнкү күндө Кыргызстан. Анан болгону 7 миллион элбиз. Жок дегенде 10 миллиондон ашып алсак дагы, экономикабыз кичине жакшыраак өнүгүп, өсүп кетет эле. Ошондуктан биздин жерибизге дагы мына илбирстин жерине кызыккандай эле кызыккандар абдан көп. Мына ошондуктан сиздер ушул жерди сактап калышыңыздар керек.